кыргыз киносунун классикасына айланып, кыргыз керемети деп таанылган тасмалардын көбү Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларына тартылган. Кылым картар бир күн дейбиз, кийинки баягы тоолор кулаганда, булар баягы философиялык чыгармалар да. Бул жерде кичине окуялар азыраак, көбүнчө баягы ой жүгүртүү, философиялык мышление деп коесуз. Ушундай болуп кетип, кичине киного мындай оор болуп калды да. А бирок болбой эле мурунку фильмдери азыр мына жаштар келип кайра жаңы трактовка менен тартып атат да. Маңдайында турбай кете бериңиз чапа. Классикалык чыгармалардын кайра-кайра экрандаштырылышы дүйнөлүк кинодо кадыресе көрүнүш. 2018 жылы Айтматовдун 90 жылдыгына карата бир катар студиялар жазуучунун чыгармаларына дагы бир ирет кайрылышты. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев өзбек киностудиясына Делбирим тасмасын тартууну тапшырган. Чыңгыз Айтматовдун чыгармасын бузбай туруп, ушул ойду, ушул жакшы философияларды баягы элге жаңыча түр менен азыркы жаштар, азыркы телевизор көрбөгөн, китеп окубаган, балким Чыңгыздын чыгармаларына дагы китеп түрүндө кайрылбаган жаштарга бир жакшылап бир кино жаратып берели деген чоң максат болду да. Кыргызстанда да ушул эле жылы өкмөттүн колдоосу менен Ак кеме повестинин негизинде Шамбала тасмасы экранга чыкты. Биз негизи баштан эле ушундай бир максат койгонбуз да. Бул экинчи тартыла турган фильм. Фильм Шамшиевдин фильмине эч бир окшобосун. Стили жагынан, мазмуну жагынан, сюжети жагынан негизи фильм буюрса ошондой эле болуп чыкты, ошондой тарттык. Белгилүү балдар, Данияр агаңар менен таанышып алгыла. Быйыл жайында Айтматовдун Жамиля повести дагы бир киного негиз болуп берди. Советтик экранизациядан өзгөчөлөнүп, анда жаңы техника, жаңы мүмкүнчүлүктөр колдонулду. Чыгарманы окуганда Даниярдын алдыга чыгып турганын көрөбүз го. Мындай биринчи планда турат да Данияр. Жана 69 жылы чыккан Жамилада, Ирина Попласканын Жамилясында Сейиттин алдыга чыгып турганын байкайбыз да. Мындай Сейиттин көзү менен, негизи эле Сейиттин көзү менен болот эмеспи, бирок кинодо ошону мындай ачык чыгарган. Чыгарманы окуп атканда бир Даниярдын бери жакта турганын көрүп турабыз да. Бул тасмада мындай жеке мен ошо сценарий жазып атканда, кинону тартып атканда Жамилянын өзүн алдыга чыгаргым келди. Айтматовдун чыгармалары кайрадан экранизацияланганда режиссерлор жаңыча чечмелеп, алып же толуктап жаңы чыгарма жаратат. Мен үчүн аябай кызык да, жаш балдар ушу азыркы замандын азыркы мезгилдин эмеси менен карайт да, с точки зрения деп коесуз, ушул эмеден да, ракурстан карайт да, ушул көз караштан карайт да азыркы заман. Ошон үчүн мага булардын трактовкасы аябай кызык да. Мисалы жана өзбек режиссер тартпадыбы Делбиримди? Аябай кызык болду да. Ал жерде телефонду, сотовый телефонду да колдонот экен да. Аябай кызык болду да. Менимче мурункуга караганда ошол чыгарма кызыктуу болду да, мен үчүн да. Мурункуга караганда абдан анан бай,